достор, мен Түмөнбаев Гүлжигит, номер 11 Мойдин Темирбаев атындагы жалпы білім берүүчү орто мектебинин 2-Б классынын окуучусумун. Саламатсыздарбы? Биз Түмөнбаевдардын үй бүлөсү Мексика тарабынан берилген бирге окуйбуз жана өнүгөбүз эстафетасын кабыл алдык. Эмесе жанабыздардын үй бүлөсү узаткан суроого жооп бере кетсек. Биринчи суроосу: Торопой эмненин баласы? Чачканын баласы. Экинчи суроосу: Торпок Торопойго эмне деп айтты? Сен күчтүү болсоң, кел жарашайлы деп айтты. Үчүнчү суроосу: Балапан кимди кыйын деп калыс сөзүн айтты? Торпок кыйын деп калыс сөзүн айтты. Азаматсың. Эми биз Азия элдеринин айбанаттар жөнүндө жомоктор китебинен акылдуу коен жомогун окуп беребиз. Өткөн замандарда байкеси менен карындашы жашаган экен. Алардын ата-энеси өлүп калганда, алар мурас бөлүштүрө башташат. Ата-энесинин жакшынакай букасы менен ую бар эле. Агасы буканы, карындашы уйду алып, ошону менен таркашат. Бирок бир аз убакыт өткөндөн кийин уй тууйт. Агасы музоону өзүнө алгысы келет. Түн ичинде музоону алып кетип, букасына кошуп коет. Букасы музоо тууду дегиси келет. Таң эртең менен чыр башталат. Карындашы кыйкырып жатат. Бул менин музоом. Агасы болсо: Жок, меники деп бакырат. Акыры сотко барууну чечишет. Агасы коргоочу кылып чымчыкталат. Карындашы болсо коёндон жардам сурайт. Сот алардын ишин эртеси эртең менен кароого макул болот. Белгиленген убакта баары чогулушат. Карындашынын коргоочусу болгон коён гана кечигип, аны баары күтүп калышат. Акырында коён да келет. Сен коён, убакытты баалабайсың, анан коргоочу болом дейсиң деп жемелейт аны сот. Коюңузчу, улуу урматтуум, деп актана баштады коён. Мен убакытты абдан баалайм, бирок бир маанилүү жумушум чыгып калды. Чын эле, абдан маанилүү бекен. Бул иштен дагыбы? Деп сурайт сот. Ооба мырзам, деп жооп берет коён. Жер күйүп кетип, анын жашоочуларына боорум уруп, океанга чуркап, өрт өчүрүүчүн сууну себет менен ташыдым. Ошондуктан кечигип калдым. Сот кырып күлөт. Эгер жер өрттөнсө, балким биз деле билмекпиз го. Анан дагы кантип эле сууну себет менен ташууга болсун? Акылыңан айныгансың го коён. Тантырайсың да. Анда коён: Ошондой эле болсо, азыр каралуучу иш да дал ошондой. Ким көрүптүр буканын тууганын? Сен акылдуу коён экенсиң, деп мактады сот. Анан дароо ишти карындашынын пайдасына чечип берди. Анда балам, мен сага суроо берип көрөйүн ушул жомоктон. Таң эртең мененки чыр эмнеден башталды? Мурас талашуудан башталды. Кандай мурас талашты? Агасы менен карындашы мурасты талашып, ошентип сотко барып чечишет. Ал мурас эмне болчу? Мурас деген жана бука. Бука агасыныкы, уй карындашыныкы болчу. Ала уй эмне тууду? Уй музоо тууду. Музоо кимдики болчу ошондо? Карындашыныкы. Карындашыныкы болчу. Кийинки суроо: жомоктогу каармандардын эң акылдуусу ким деп ойлойсуң? Коён. Себеби коён жанагы музоону коён карындашына алып берди. Жомок сага жактыбы? Ооба, аябай жакты. Мына балдар, ушуну менен биздин жомогубуз аягына келип чыкты. Бул жомокто тарбиялык мааниси өтө чоң. Бул жерде бир туугандар бири-бирине боорукер болуш керек, бири-бирине текеберлик кылбаш керек. Мына агасы текеберлик кылам деп карындашына жаман көрүнүп алды бул жомокто. Мындай болбошу керек. Ушул эле чыгармадан кийин эстафета катышуучулары Мурат Дулдаевдердин үй бүлөсүнө менин 3 суроом бар. Биринчи суроону балам сен айтчы. Агасы коргоочу кылып кимди алат? Экинчи суроо: коён сотко кечигип келгенде эмне деп жооп берет? Үчүнчү суроо: сот ишти кимдин пайдасына чечип берди? Мына биздин жомок баарыңыздарга жакты деп ойлойбуз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.
бизден кийинки эстафета катышууларына ийгилик каалайбыз. Анда биз ушул жомок китепти жомок кожунда калтырып кетпекчибиз. Кана балам, сен салып кой.